адилеттүүлүгү менен атагы ааламга ташталган Умар радиаллаху анху күндөрдөн бир күн азан айтылып жатканда мешитке бара жаткан болот. Ошондо артынан бир жаш жеткинчек бала жете келип, андан ылдамдай басып өтүп кетет. Умар радиаллаху анху бул жаш баланын эмнеге ашыгы баратканга кызыгып, ичинен мынтип ойлойт. Балким бир зарыл иши же көйгөйү барды дейт. Анан дароо эле бул жаш балага жете келип, "Уулум, тынчылыкпы? Сен эмнеге мынчалык шашып баратасың?" деп сурайт. Умар радиаллаху анхуну тааныбаган жаш бала, "Ата, мешитке бара жатам" дейт. Ошондо Умар радиаллаху анху аябай таң калат. Себеби бала аябай жаш болчу. Умар радиаллаху анху таң калганын билдиргендей, "Уулум, сен али жашсың. Намаз окуу сага парыз эмес. Мынчалык шашылуунун кереги жок" дейт. Жаш бала Азирети Умардын сөзүнө кошулбасын билдиргендей, мынтип жооп берет. "Ата, бул иш деген кары жаш дегенди карабайт. Кеч эле кошунабыздын баласы каза болду. Ал менден да кичүү болчу. Өлүм деген чындык. Ал элди кары жаш деп бөлбөйт экен. Биз азыр ушул жаштыгыбыздан намаз окуп көнү баштабасак, картайган кезибизде окуу кыйын болуп калат" дейт. Бул окуядан алына турган сабак намазыбызга бекем болуу. Адам өлгөндө кабырда биринчи эле намаздан суралат. Намаздан ийгиликтүү жооп берип өтсө, кийин башка суроолорго очерет келет. Эгерде намаздан жооп берип ийгиликтүү өтө албасак, анда башка суроолорго очерет келбейт. Андыктан намазыбызга бекем бололу.